Ассалам алейкум, Иса Туунун көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Бүгүн 2026-жыл 8-июнь. Ушу мен силерге бир айтып кетейин: 50 000 сом менен эле бизнес баштасаңыздар болот. Кандай бизнес десеңиздер, ушул кой бизнес. Түшүндүрүп айтсам, азыр кой арзан, февралга чейин арзан болуп атат. Примерно 10 000 сомго жакын козуларды алып, ушул менен бизнесиңиздерди өнүктүрсөңүздөр болот. 10 000 сомдон төрт козу алыңыздар. Төрт козу алып, 10 000ге 5000 сомго чөп, 5000 сомго жем алыңыздар. Ар бир үйдө эми короо болсо керек, эми ошого камап, чөйчүк суусун бересиздер, үйүн огород погородко байлап коесуздар. Бир ай, 2 ай багып, сатып алып, ошентип неме кылсаңыздар, пайда болот. Эми алып сатар болсоңуздар болот. Мен деле өзү ошо алты козу менен эле баштагам, 50 000 сом болгон. Ал убакта 7500, 8000, 5000ге чейин козулар болгон да, 4 ай, 3 айлык жайдарчы. Ошолорду алып келдим, 15 000ден, 12 000ден сатканбыз да, 3 ай, 4 ай багыпчы. Ошо бизнес бул жакшы. Эми бир 20 койго жакын кылсаңыздар, ушинтип баксаңыздар болот. Эми ушундай жерлергечи, ушундай жерлерге байта жакшы козулар бар, жакшы койлор бар. Бизнесиңиздерди өнүктүрсөңүздөр болот иштепчи. Ушундай эртең менен бирок уйкуңуздар калат. Азыр без расход эле багып атабыз, кышта расход. Азырдын чөбү күчтүү болот, ушундай адырлар бар аркадачы, адырдын оту күчтүү болот. Анан мындай ажырык, ушундай жерлерге алып келдим азыр койлордучу. Кичине же болсо эле болот, бул ичине өткөзүп коет да. Ошого ушинтип бизнести баштасаңыздар болот. Ошентип аста аста өнүгүп кетесиздер. Мен деле 3 жыл мурун баштагам. 3 жылда почти 100дөн ашык кой алып, сатып, ошентип азыр ушундай. Биздин койлор 2 ай, 3 ай турат өзүбүздө, сатабыз. Ошентип почти 100дөн ашык кой алып, 100дөн көп кой саттык ошентип. Ушундай жерлери бар. Адырдын таги бул Муркут, Салебага караштуу жер. Ушундай эми бизнесиңиздерди өнүктүрсөңүздөр болот. Эме кылып байлап же эчки алыңыздар, эчки менен деле болсоңуздар болот. Эми эчкини көбөйтүп, эчкинин пулу арзан, 11 000 сомго эне бала берет. Ошону алып, эми эчки кыйнап коет го дейм, еще пулу арзан болот. Эми союп аяк баккан жетет, эми болот. Ошо каналга катталып, лайктан басып коесуздар.